Бекмамат Осмонов атындағы Джалалабад мемлекеттік университетінің Джалалабад колледжінің экономикалық юридикалық бөлімінің тарих предметінің оқытушысы Абдивапова Джазгүл Абдималиковна. Саламатсыздар ба? Бүгінгі сабағымыздың темасы СССР-дің тарашы, егеменді Қырғыз Республикасының жаралышы. Сабағымыздың мақсаты СССР-да президенттік башқаруының кіргізілішін білеміз. Мемлекеттік егемендік жөніндегі декларацияны талқылаймыз. Қырғызстанның көзқаранды еместігінің жарияланышын, КМШ-ның түзілушін анықтаймыз. Сабақта көтілуші нәтижелер. СССР-да президенттік башқаруының кіргізілішін білеміз жана эссе жазабыз. Мемлекеттік егемендік жөніндегі декларацияны талқылаймыз. Жанаға хронологиялық таблица түземіз. Қырғызстанның көзқаранды еместігінің жарияланышын, КМШ-ның түзілушін анықтау үшін 2 бөлікті күнделік түземіз. 1993 жылы мартта СССР ел депутаттарының 3-ші съезді өлкөдө президенттік билікті белгілеген. Мемлекеттік башқаруының бұл формасының кіргізілуі, улутаралық мамилелердің өзгеруі, плюрализмдің өнүгүшү, көп партиялықтың кіргізілуі менен шартталған. Президенттік билік өлкөдө өкмөттүн ишмердигин аныктаган жана анын ишин контролдогон. СССР-де президенттик башкаруунун киргизилиши менен Казакстанда, Өзбекстанда жана башка бир катар союздук республикаларда президенттик башкаруу киргизилген. 1993 жылы мартта СССР эл депутаттарынын 3-ші съезди Михаил Горбачевду президенттикке шайлаган. Михаил Горбачев СССР-дин биринчи жана акыркы президенти болгон. 1993 жылы 27 октябрда Кыргыз СССР-нин Жогорку Советинин сессиясында альтернативдүү негизде Аскаракаев Кыргызстандын биринчи президенти болуп шайланган. 1993 жылы 15 декабрда Кыргыз СССР-нин Жогорку Совети Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндөгү декларация кабыл алган. Анда республиканын ар түрдүү улуттарынан турган жарандары Кыргыз Республикасынын элин түзөт. Республикада жашаган бардык улуттардын улуттук маданиятын, тилин, каада-салттарын сактоого жана өнүктүрүүгө кам көрүлөт деп белгиленген. Мындан тышкары декларацияда республикада менчик көп түрдүү болуп, алар тең укуктуулукка ээ болору жарыяланган. Президенттик башкаруу киргизилгенден кийин өзгөчө Кыргызстандын мамлекеттик эгемендүүлүгү жөнүндөгү талкуунун жүрүшүндө мамлекеттик бийликтин системасын кайра түзүү, аны чыңдоо, мамлекеттик бийликте мыйзам чыгаруучу, аткаруучу жана сот бийлиги деген үч будакка бөлүү жөнүндө көптөгөн сунуштар айтылган. Аскар Акаев 1993 жылы декабрда Республиканын Жогорку Советине мамлекеттик бийликтин системасын өзгөртүүнүн биринчи кезектеги чаралары жөнүндө кайрылуу жөнөткөн. Ошондой эле Кыргыз СССР-нин областтарга бөлүнүшүн өркүндөтүү жана жаңы областтарды түзүү жөнүндөгү республикалык мыйзамдарды парламенттин кароосуна сунуш кылган. Бул документтерге ылайык 1993 жылы 14 декабрда Чүй жана Жалабад областары түзүлүп, Нарын жана Талас областары кайра калыбына келтирилген. 1991 жылы 22 январда Кыргыз Республикасынын Жогорку Советинин 3-ші сессиясында Кыргызстан Республикасынын министрлер кабинети жөнүндө маселе каралып, ага ылайык Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Ал боюнча биринчи жолу президенттин, вице-президенттин кызматтары киргизилип, жергиликтүү бийлик органдарынын милдеттери, укуктук негиздери такталган. Ошол мыйзамга ылайык Кыргыз Республикасынын биринчи өкмөтү министрлер кабинети түзүлгөн. 1991 жылы 22 январда Жогорку Советинин 3-ші сессиясында республиканын биринчи премьер-министрлигине Насиреддин Исанов бекитилген. СССР эл депутаттарынын 4-ші съездинин чечими боюнча жана СССР Жогорку Советинин 1991 жылы 16 январдагы токтомуна ылайык тең укуктуу эгемендүү республикалардын жаңыланган федерация катары СССР-ды сактоо маселеси жалпы элдик добушка коюлган. Референдум 1991 жылы 17 мартта өткөрүлүп, союзду сактоого далалат кылган күчтөр менен
аны бузууга аракеттенгендердин күрөшүнүн шартында жүргүзүлгөн. 1991 жылы 21 мартта СССРдеги референдумдун жыйынтыктары боюнча СССРдин Жогорку Совети токтом кабыл алган. Анда референдумга өлкө боюнча 147 миллион адам катышканы, союзду сактоо үчүн 112 миллион адам тактап айтканда, катышкандардын 76% добуш бергендиги белгиленген. 1991 жылы Кыргыз СССРнин Жогорку Совети республика үчүн маанилүү бир катар документтерди кабыл алган. 1991 жылы 5 февральда Фрунзенин атын алып жүргөн борборго кайрадан Бишкек деген баштапкы аты берилген. 1991 жылдын 8 майында Кыргыз СССРнин Жогорку Совети республиканын жаңы конституциясынын долбоорун иштеп чыгуу боюнча комиссиянын курамын бекиткен. 1991 жылы 19 апрелде жер реформасы жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Ушул эле жылы 26 июнда Кыргыз СССРнин Жогорку Совети эгемендүү мамлекеттердин союзу жөнүндө келишимдин долбоорун жактырган. Союздук келишимдин долбоору боюнча борбордук бийлик союздук республикаларга көп ири маселелерди өз алдынча чечүү мүмкүндүгүн берген. Орус тили мамлекеттик статусунан ажыратылып, улут аралык байланыштын тили болуп калган. Өлкөдөгү консерваторлор союздук келишимди совет мамлекетин сатуу катары баалап, өлкөнү аскердик төңкөрүш аркылуу сактап калууну чечишкен. Бул максатта алар СССРдеги өзгөчө абал боюнча мамлекеттик комитет түзүшүп, 19-21 августта мамлекеттик төңкөрүш жасоого аракет кылышкан. Бул окуя СССРдеги ансыз дагы араң турган мамлекеттик бийликтин баркын биротоло кетирген. Союздун башка республикалары да бул окуяны аскердик төңкөрүш жасоого кылган аракети катары айыпташкан жана союздан чыга тургандыктарын ачык билдире башташкан. Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин сессиясы 1991 жылы 31 августта Кыргыз Республикасынын мамлекеттик көз карандысыздыгы жөнүндөгү декларация кабыл алган. Бул боюнча Кыргыз Республикасы көз карандысыз, эгемендүү, демократиялык мамлекет деп салтанаттуу түрдө жарыяланган. Ошентип дүйнөнүн картасында жаңы өз алдынча көз каранды эмес мамлекет Кыргыз Республикасы пайда болгон. Көз каранды эместиктин шартында 1991 жылы 12 октябрда Аскар Акаев жалпы элдик шайлоодо Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланган. Кыргыз Республикасынын президентинин указы менен 1991 жылы 20 октябрда мамлекеттик коопсуздук комитети жоюлуп, анын ордуна 1991 жылы 20 октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети түзүлгөн. 1991 жылдын 3 декабрында Кыргыз Республикасынын улуттук гвардиясы түзүлгөн. Декабрдын аягында ички иштер аскерлери түзүлгөн. 1991 жылы 8 декабрда Минск шаарына жакын Беловежа токоюндагы өкмөттүк резиденциясында Беларусь Республикасы, Россия Федерациясы жана Украина көз каранды эмес мамлекеттердин шериктештигин түзүү жөнүндө келишимге кол коюшат. Ушул окуядан кийин СССРдин таркоо процесси башталган. 1991 жылы 21 декабрда Алматыда Беларусь Республикасы, Россия Федерациясы, Украина, Азербайджан, Армения, Казакстан, Кыргызстан, Молдавия, Тажикстан, Түркмөнүстөн жана Өзбекстан КМШ'ны түзүү жөнүндө келишимге кол коюшкан. Бул СССР биротоло жашоосун токтотту дегенди түшүндүргөн. 25 декабрда Михаил Горбачев СССРды жоюлгандыгына байланыштуу СССРдин президенти милдетин аткарууну токтоткондугун билдирген. Ошентип формалдуу түрдө федеративдүү мамлекет деп аталып, ал эми иш жүзүндө унитардык мамлекет катары жашап келген Советтик Социалисттик Республикалар Союзу жөн гана тарап кетпестен шериктештикке жол бошоткон. Негизгиси бул процесс чыр чатаксыз, кан төгүүсүз, тынчтык жол менен өткөн. Урматтуу студенттер, өтүлгөн теманы бышыктоо максатында көңүлүңүздөрдү тестке бурмакчымын.
Кыргызстан мамлекеттик көз карандысыздыгын жана толук эркиндигин жарыялаган декларация качан кабыл алынган? А. 1991-жылы августта. Б. 1999-жылы мартта. В. 1986-жылы майда. Г. 1995-жылы октябрда. Туура жообу А. 1991-жылы августта. КМШ качан түзүлгөн жана бул шектештикке Кыргыз Республикасы качан мүчө болгон? А. Август 1991-жыл. Б. Декабрь 1991-жыл. В. Ноябрь 1991-жыл. Г. Октябрь 1991-жыл. Туура жообу декабрь 1991-жыл. Кыргыз Республикасынын туңгуч президенти ким? А. Жумагулов. Б. Масалиев. В. Акаев. Г. Аманбаев. Туура жообу Аскар Акаев. Фрунзе шаары качан Бишкек болуп өзгөртүлгөн? А. 1991-жылы 1-январда. Б. 1993-жылы 5-январда. В. 1991-жылы 5-февральда. Г. 1991-жылы 5-мартта. Туура жообу В. 1991-жылдын 5-февралында. Кыргыз Республикасынын биринчи премьер-министрин атаңыз. А. Чыңгышев. Б. Жумагулов. В. Исанов. Г. Жумалиев. Туура жообу В. Насиреддин Исанов. Үйгө тапшырма. СССРда президенттик башкаруунун киргизилиши жөнүндө эссе жазасыңар. Мамлекеттик эгемендүүлүк жөнүндөгү декларация кабыл алынгандан кийин коомдук саясий турмуштагы өзгөрүүлөргө хронологиялык таблица түзөсүңөр. Кыргызстандын көз каранды эместигинин жарыяланышы жана КМШнын түзүлүшүн аныктоо үчүн 2 бөлүктө күндөлүк түзөсүңөр. Урматтуу студенттер, үйгө берилген тапшырманы АВН порталы аркылуу жөнөтөсүздөр. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, саламатта калыңыздар.